Ары карадым, бери карадым деп. Өзүм негизи 8ден бирок 9дун тамагын жедим дегенде. Көргөм дүйнөдүн Японияга барып келгем. Fact.kg каналына кош келипсиздер. Бизге подписацияны кнопкасын басып, жана комментарий калтырып коюңуздар. Илгери мен апамдын ичине жаккан да деп. Мен окубаган жерим калган жокко деп койду. Жумушка эч ким албай көрүп эткенсиң деп. Экөөбүз тең эле жактырып калганбыз. Көздүн тамырлары кургап калган. Fact KG YouTube каналынын кезектеги каарманы көзү азиз жубайлар Азат жана Садагүл. Экөө рахмат деп аталган батончиктерди чыгарып келишет. Алардын таттуу Наристе деген кызы бар. Бул мейиздердин баарын карап жашайт да, сабактар болуп калышы мүмкүн. Арасында сабак-мабактары барларчы. Бирден карап жашайт. Менин атым Азат, Ысык-Көлө Булайсынын түп районунан болом. 29 жаштамын. 29 жаштын тамагын жеп атам азыр. Мен үй бүлөдө жалгыз эле бир тууган, универсал. Меники атрофия нервов болуп калган да, зрительных нервов. Көздүн тамырлары кургап калган. Аяка кургап калса, значит, эме келбейт да. Мындай. Кан жүгүрбөйт да көзгөчү. Ошон үчүн. Меники эмемде да бар да. Мамамдар жакта да бар да. Тукум менен да. Апамдыкы негизи, апам деген 9 бир тууган. 9 бир туугандан 4 көзү ушундай көрбөйт да. 4 көрбөйт. Анын ичинде мен апам деле бар. Анан мен болсо жалгыз эле баламын үй бүлөдө. Мен да ушундай көзүм ушундай болуп төрөлгөн да, негизи. Көрбөй элечи. Башында эле. Мен окубаган жерим калган жокко деп койду. Мен болсо 6 жаштан баштап Бишкек шаарына келгенбиз. Бишкек шаарына келип, атайын көзү азиздер жана начар көргөндөр үчүн мектеп бар. 37-чи интернат деп коет, Кулатов көчөсүндө. Ошондо 1-класска киргем 6,5 жашымда. 1-класстан баштап аякта 11 жыл окудум. 11 жыл атайын Брайль деп коет, мындай кол менен сыйпалап окуйт. Кол менен сыйпалап окуп, жазганда да мындай тешип жазат да. Ошол Брайль арби менен окуп 11 жыл. Андан кийин кайра Караколго барып, Касым Тыныстанов атындагы университетке, тарых жана аймактануу факультетине тарых мугалим адистигине тапшыргам. Аякта 5 жыл окуп, тарых боюнча. 5 жыл окуп, анан 2014-жылы бүтүп, анан жумуш таппай, жумушка эч ким албай, көрүп эткенсиң деп. Кайра 2015-жылы тренинг болуп атты Бишкекте, атайын көз азиздерди өз алдынча жашоого үйрөтүү тренинги. Гүлназ Жузбаева деген эже баштаган. Ошол тренингке келип калдым. Келип, таяк менен басканды, тамак жасаганды, компьютерди колдонгонду, телефондорду, смартфондорду колдонгонду, англис тилин үйрөндүм. Да, эмнени үйрөндүм? Брайль менен жазганды окуганды билчүмүн, бирок да бир аз жакшырттым. Андан кийин ошол тренингде 5 ай окуп, анан 5 ай дагы стажировка кылып, ошол жакта иштеп калгам. Экинчи жумушум да бул. Азыр болсо ошо тренингде компьютерден жана смартфонду көз азиз балдарга үйрөтөм. Бир жумушум болсо ошо батончиктер жасайм, пайдалуу батончиктер. Адамдарга ден соолугуна пайдалуу, ковид менен оорубайт. Атайын иммунитетти көтөрөт, гемоглобинди көтөрөт. Биякта эч кандай сахар, консервант жок. Бардыгы тең экадан жасалат, бардык кургак жемиштерден. Ошо мен 2016-жылдан баштап ошо Көз азиздер федерациясы 2017-жылы ачылды, өзүбүз ачканбыз. Мурун башкача аталчу. Ошо 2017-жылдан баштап Аутсада биздин офис боло баштаган, Аутса университетинде. Борбор Азиядагы Америка университетинде.
ошол жерде окутуп жүргөндө 2018-жылы жаңы набор болгон. Биз 6 ай сайын алмаштырып турабыз да студенттерди. 6 ай окуп, 6 айдан кийин башкалар келет да. Ошон жаңы набор болгондо ошондо Садагүл дагы келген. Келип окуп, ошол жактан таанышып калганбыз. Мен студентим болчу да. Экөөбүз тең эле жактырып калганбыз. Ошо мындай тиричиликке тың, анан тарбиясы да жакшы, адептүү, жакшы жердин кызы экен. Ошого жактырып калгам. Тарбиясы мындай иманы, өзү тыкаан. Ушундай кыз да. 2019-жылдын 19-сентябрында саат 19:00 тоюбуз болгон. Ошо анан 2020-жылы июнь айында кызды болдук. Кызыбыз азыр 1 жашка чыгайын деп калды буюрса. Жакшы. Батончик чыгарууну негизи бул идея ошо биздин директорубуз Гүлназ Жүзбаеваныкы. Ал идеяны айтып аткан, бирок мен ошо бизнеске кызыккан себебинен ошо мен сурап алгам уруксат. Авторское право дегендичи. Мен жасай берейин деп метсем макулдап берген. Анан ошо батончиктердин баарын рецепттерин өзүм түзүп, формаларын өзүм түзүп, мындай болот деп. Анан документ сертификациядан бүт өткөрүп, мамлекеттик стандарттардан ошолордун баарын жасаткам. Бүт документтер бар. Буга чейин уже жакынкы арага чейин биз цех бар болчу. Физприборы заводдун ичинде. Анан бирок жакында кайра аны тапшырдык. Буюрса жаңы цех издеп атабыз азыр. Жаңы жакшы шарттар менен цех болсо, эме кылабыз. Буюрса цехке көчөбүз кайра. Азыр болсо үйдө жасап атабыз да, убактылуу. Ошо анан дагы бир мен өзүм дагы триатлон менен машыкчумун. Азыр убактылуу токтотуп койгом да. Триатлон деген спорт. Бул велосипед, чуркоо жана сүзүү. Ошол жакта батончиктерди, натуральный батончиктерди адамдар көп жейт. Спортсмендер. Себеби бул иммунитетти көтөрөт, гемоглобинди көтөрөт, спортсмендерге өтө пайдалуу да. Негизи эле спортсмендербиз, мындай сергек жашоо жүргүзгөндөрдүн баарына эле пайдалуу батончиктерчи. Бирок ал спортсмендер жегенде көбүнчө башка жактан келген батончиктер кымбат. Анан ошол себептен дагы мен бияк ошо идея дагы иштейин деген максатым ошол болду да. Биздин Кыргызстандан да ушундай батончик чыгып, мындай спортсмендер, башка калоочулар алып арзаныраак өзүбүздүн өндүрүш болсо депчи. Тем более биздики Кыргызстандыкы көбүрөөк органика да. Ал велосипед тепкенде деген 2 кишилик велосипед да, ал астында көз көргөн киши отурат рулда. Биз бут менен тебебиз, 4 педаль болот анда. 4 педаль, 2 педаль көз көргөн киши, 2 педаль биз тебебиз да, бирок бирдей айланат да. Чуркаганда болсо кол менен мындай 2 киши мындай жип менен кармашып алып, бир кичинекей 50 см жип болот мисалы үчүнчү. Ошол жиптин эки жагынан кармап алып, анан көз көргөн киши оңго солго өйдө ылдый деп айтып турат да. Суда сүзгөндө болсо, бассейнде болсо жалгыз эле сүзө беребиз, аякта дорожкалар бар да. Эгер ачык сууда болсо, мисалы үчүн көлдө болсо, анда буттан байлап коет. Дагы аяктан дагы көз көргөн киши жардамчы болот. Бут экөөбүздүн бутубуздан байлап алып, ошто менен башка жактарга сүзүп кетпеш үчүнчү. Аякта ориентир жок да, көлдө ачык болуп атпайбы. Ошондой да. Ал багытта деле тренировка кылып, чемпионаттарга, соревнованияларга катышып жүргөнбүз. Чуркоо боюнча, сүзүү боюнча, триатлон боюнча. Анан үйлөнгөндөн мындай кыздуу болуп меткенден бир аз токтотком, азыр буюрса кайра баштайбыз жакында. Жакында эле көлдөгү марафонго катышып келдик. Батончик баштаганыбызга 2019-жылдын сентябрда баштаганбыз, 13-сентябрда. Негизи сатып баштаганбыз да, так мындай документтештирилген 2019-жылдын декабрь айларындабы ушундай документтештирилген. Бизде азыр анчалык көп чыгара элек, бизде объем кичинекей азыр. Анан Экоферма деген немеде бар магазинде. Акунбаева Дүйшөнбинкада, анан Исанова Московскийде, анан кийин Айыл азыгы деген магазинде бар.
Анан башка Инстаграмдан Инстаграмдан окуп калгандар заказ берет. Же болбосо тааныштар заказ берет, ушундай эле сатып атабыз. Азырынча. Бирок алдыда дагы чоңоёлу деп атканбыз. Буюрса. Объемду көбөйтүп, дагы көп жумушчу орун берип, көз азиздер мындай эме кылайын деп аткам да, көз азиздерди анан көз көргөндөрдү аралаштырып инклюзивный мындай болуш керек да, иштегендечи. Ошого максат болуп атат. Жакшы, эми азыр объем аз болгон үчүн кичине эле актайт, бирок мындай объем көбөйсө жакшыраак актайт да. Буюрса. Аз дагы эмени рынокто изилдеп, ар жак бер жактарды караштырып атабыз. Инстаграмда баракча Рахмат _ eco.kg деген баракчада ошол жакка жазып, жазганда деле жазса болот, же номерге салса деле болот. Ошол жакта номерлерибиз бар.